Бірлесіп шабуыл салғанбыз, жеңіш күнін жақындатып алғанбыз. Бұл жеңіш күн майрам, бары жыттанға. Война – это грязь, это, знаете, это запах во рту крови. Я там выжил за счет настоящих друзей, которому ты можешь положиться. Ранение в ногах было, я ходить не мог. Он меня положил и сам остался меня прикрывать. И в честь него я свою дочь назвал. Ее зовут Дильшат. Я действительно сейчас заплачу, блин. Дильшат, он мне вот здесь перед глазами стоит. Давай. Нет, я не плачу. Да нет, я Дильшата просто вспомнил. Только это. Какой цен во все времена бессмертной. Жалпы Кыргызстан элдерине улу жеңиш майрамы менен куттуктаймын. Эл жерибизди экономикабыз көтөрүлсүн, кыргыз элине дайым тынчтык болсун, ошону каалайм. Today our country celebrated a victory day. I think that it is a very important day for all countries, for all the people who live today. My father, when he was 18 years old, he went to the war, and he came back when he was 22 years old. He married, and I was born on the 9th of May in 1952. I am so glad that my father came back from so dangerous war to celebration. First of all, it is a victory day. And second, today my birthday. Берлинге тусайгандардын бири. Бул кишинин эми архивдик данныйларын барын алдык. Артиллерист кылып койгон экен да бул кишини. Артиллерияны качы. Ушуну багында ороордум. Эмгек менен баарлап туруп, эми 92-ге тигип отурум. Маңдайы жакшы болсун. Мынан ары согуш болбосун. Силер ошон кыздарым, балдарым аман эсен болгула. Пакаятадан келдим. Айыл өкмөт болушуп көрдүм, иштедим. Бишкекке депутат болдум, Москвада көрдүм. Сизди ушул жашка алып келген мына менин өзүмдүн атам Бостоков Саинил деген болчу ушул согушка кетип. Дайынсыз жок ушул күнгө чейин. Айланайын балдарым ушул бүгүнкү күндөй азыркы биздин балдарыбыз бүгүнкү күндөй жаркырап өсүүсүн каалаймын. Бардык Кыргызстанда жашаган тургундарды 9 май жеңиш күнү менен майрам куттуктайбыз. Тынчылык дайыма токчулук молчулук болсун. Самый радостный прекрасный праздник. Сколько граждан Кыргызстана не вернулись с войны, сколько инвалидов было, сколько сейчас дома сидят. Кто они живы, здоровья им желаю, чтобы не болели они. Всего хорошего. Беларусь, жөө аткыштар фронтунда болгон, Варшавага чейин барган, ачык асманды, бейпил, жана тынч күндү алып келген биздин аталарыбызга, жана чоң аталарыбызга терең ыраазычылыгыбыз менен ийилип таазим беребиз. Биздин балдарыбыз, неберелерибиз тынч жана бейпил жашоодо жашасын. Асман ачык болуп, дайыма бейк кутчулук болсун. Сүрөттөгү мен тайтам. Бул кишинин дагы көзүн көрүп атасын алып калды дегендей. Чындыгында тайтабыз менен сыймыктанабыз. Ушинтип сүрөтүн көтөрүп бүгүн эл катары жүрүшкө чыктык. Всем известный праздник 9 мая. Всех поздравляю. Всем желаю здоровья, счастья, успеха во всем. Ушул
Чоңатам 39 жылы армияға кеткен, әскерге қызмат өтегенге, Монголияға 1946 жылы соғыштан айтқанда, үйге. Ачық айқын асмандағы чатырын алдында Қырғызстанның жарандары бұл жақта болса, аларға тамақтарды, әскердік тамақтарды беріп жатады. Марат Бегулбек болсын, Болот Қыз Айжамал, Азамат Қарабатаев, InLife KG, жана жастар KG кезінде. Майра ұстар мен деп оны қарап. Майра ұстар мен. Майра ұстар мен.